And again. Yes. If not this year, next year, please come and I will be waiting for I you. will. You are always I'll bring welcome. My whole tribe. Мен өзүмдүн командам менен, племямдар келем дейт. Foreign minister. Келем дейт. Министр, тышкы иштер министри менен кошо келебиз. Буюрса. Анар Ибрагим мырза менен сүйлөшүп калдым. Премьер министр айтып, Кыргызстандын президенти менин досум деп атат. Мен сый көргөзөтөм. Биздин сүйлөшүүлөрүбүз Кыргызстан менен Малайзиянын ортосундагы достук жана өнөктөштүк мамилелерин жаңы деңгээлге чыгарат деп ишенемин. Сизге рахмат to you. Малайзия — тропикалык табият менен заманбап технология айкалышкан өлкө. Бирок эң таң калыштуусу, 50 жыл мурда агартылбаган айыл болгон бул өлкө бүгүнкү күндө Азия жол башчыларынын бири. Малайзия учурда толук индустриалдык мамлекетке айланган, Чыгыш Азия арстанына айланган өлкө менен Кыргызстан эки тараптуу мамилесин стратегиялык багытта улантууну чечти. Эсиңиздерде болсо, буга чейин Малайзиянын премьер министри Анвар Ибрагим Кыргызстанга расмий иш сапары менен барып, анда эки өлкө ортосундагы саясий, соода, экономикалык мамиле бир жаңы деңгээлге чыккан болчу. Ал эми президент Садыр Жапаровдун бул жолку Малайзияга жасаган иш сапары протоколдон инвестицияга, сөздөн ишке, саламдашуудан стратегиялык бир кадамдарга жол ачууда. Бир сөзү менен айтканда, чакан Кыргызстандын чоң саясаттагы чоң кадамдары десек болот. Кеттик. Excuse me. Президент Садыр Жапаров 25-июнда бул өлкөгө болгон расмий сапарынын алкагында Путраджая шаарында Малайзиянын премьер министри Анвар Ибрагим менен продукциялардын өз ара импорт экспортун кеңейтүүдө, Кыргызстандын экологиялык таза продукцияларын Малайзияга экспорттоодо кызматташууга кызыктар экенин белгилеп, саясий экономикалык кызматташтык жаңы деңгээлге чыкканын айтты. Бишкекте биздин ортобузда түзүлгөн ишенимдүү саясий баарлашууну мындан ары илгерилетүү максатында сиздин өлкөңүзгө жакшы тилектер, аруу ойлор менен келип отурамын. Биздин сүйлөшүүлөрүбүз Кыргызстан менен Малайзиянын ортосундагы достук жана өнөктөштүк мамилелерин жаңы деңгээлге чыгарат деп ишенемин. Премьер министр Анвар Ибрагим кыргыз малайзиялык өз ара аракеттенүүнү билим берүү, медицина, маалыматтык технологиялар, жашыл экономика, халал индустриясы жана ар кандай багыттар боюнча мындан ары да өнүктүрүү үчүн олуттуу мүмкүнчүлүктөрү бар экенин белгиледи. Invite our friends to go and see as a sign of friendship between the two countries. Again, rahmat to you. Белгилей кетсек, бул сапар Кыргызстандын Малайзияга акыркы 30 жылдагы биринчи расмий сапары болуп саналат. Меймандостугу жагынан кыргыздан ашса ашат, бирок кем калбаган Малайзия эли конокторду тосууда ичкен ашын жерге койгондордон экен. Malaysian traditional headgear. Traditional headgear. This is songkok. Соң. Songkok. Соңко. Соңко. Соңко деген улуттук баш кийим экен. Welcome to Malaysia and welcome to Putrajaya, our new administration capital. Урматтуу президент Садыр Жапаров, Путраджая шаарына кош келиңиз. Бул расмий меймандостук баннери сый урмат катары шаардын бардык жерине илинген. Жада калса, имараттардын лифттеринен да кезиктирдик. Tiga tiga. Бул улуттук аспаптын аты гындаңчы. Гындаңчыны деп аталат. Мындай аспапты ойноо менен баягы бийик мартабалуу коноктор келгенде тосуп алышат экен. Адатта эки тараптуу сүйлөшүүлөрдөн кийин дароо келишимдерге кол коюлат. Бирок бул жолу президент Садыр Жапаров жана премьер министр Анвар Ибрагим эки өлкөнүн ортосундагы стратегиялык өнөктөштүк багытында биргелешкен билдирүүлөргө кол коюу аз эми да атайын резиденцияда өтүп, өзгөчө шааниси менен болду. Өлкө башчы кандай учур болбосун баардык маалыматтан кабардар. Тышкы саясат бөлүм башчысы учурдан пайдаланып, президентке маанилүү маалымат берип жатат көрүнөт. Жана президент сизди чакырды го, эмне деди? Эми акыркы дүйнөдө болуп жаткан кырдаал боюнча биз мамлекет башчыбызды жаңы актуалдаштырылган маалыматтар менен камсыздап турушубуз керек. Ошол милдетибизди эле аткардык. Бул иш сапар Кыргызстандын тышкы саясатында эмнеси менен өзгөчө болду? КМШ өлкөлөр, Шанхай кызматташтык уюмунун мүчөлөрү менен, Евро биримдик менен мамилелерибизди өнүктүрүү менен бир катар биз сөзсүз түрдө Азиянын башка өлкөлөрү менен дагы мамилелерибизди өнүктүрүшүбүз керек. Ошондой эле Малайзиянын өзгөчө бир бөлүгү, бул өлкө жаңы технологияларды ислам принциби менен шайкеш келтирип, ошону айкалыштырган эң үлгүлүү өлкөлөрдүн бири. Ошондуктан тажрыйбаларды алмашып, булар менен бирге кызматташып иштешүүгө эки тарапта тең кызыкчылыктар бар. Ооба, президент Жапаров да өз сөзүндө ишкерлик чөйрөнү жандандырууга багытталган туруктуу реформаларды улантып, энергетика, туризм, айыл чарба, санарип экономикасы, банк тармактарында, жашыл экономика жаатында малайзиялык инвесторлор менен кызматташууга кызыктар экенин айтты. Өнөр жай менен катар билим берүү тармагындагы өнөктөштүккө да зор маани беребиз. Малайзия университеттеринде билим алып жаткан кыргыз студенттерине түзүлгөн шарттарды жогору баалайбыз жана мындан ары академиялык алмашуу, биргелешкен программаларды кеңейтүү боюнча аракеттерди күчөтүүгө кызыктарбыз. Садыр Жапаров сөз кылган тармактардагы эки тараптуу кызматташтык эми реалдуу кадамдар менен башталганы турат. Алардын бири энергиянын кайра жаралуучу булактары. Өзүңөр көрүп аткандай, булар аябай биздин гидроэнергетика. Былтыр ушу Малайзиянын премьер министри биздин Кыргызстанга барганда ошондо аябай көрүп кызыккан да. Ошол азыркы күндө мына азыр мен ошол бир энергия компания менен жолугушуп презентация кылып атам өзүбүздүн долбоорлорду, проектилерди. Булар аябай ошол долбоорлорду кызыктар болуп, мына Кудай буюрса жакын арада биздин Кыргызстанга келип таанышкан атат да ошол долбоорлор менен. Түшкү тыныгуу и баса, мен Малайзия тараптын меймандостугун айтып бүтө албай жаткам. Премьер-министр Анвар Ибрагим мырза Малайзияда жемиштердин падышасы деп аталган дуриан менен өлкө башчыны оозантты. Бул жемиш эң кадырлуу делген сыйлуу конокторго гана тартууланат экен. Кызыктын баары алдыда, кызматташтыктын бедели арта берсин. Буларды дагы бир ирет таң калтырып коелу дешкенби айтор, кыргыз бийин чимирилте бийлеген бийчилер чындап эсте калмай болду. Элечектери эп жарашып, жигиттердин баш кийими калпакка бир аз кошпосо да, лидерлерге кыргыз бийи өзгөчө жакты көрүнөт. Not this year, next year please come and I will be waiting for you. You are always welcome. I bring my whole tribe. Мен өзүмдүн командам менен, племямдар менен, министр, тышкы иштер министри менен кошо келебиз. Малайзияга болгон расмий сапар Малайзия сенатынын төрагасы Аванг Беми Аванг Али Басах жана Малайзия парламентинин өкүлдөр палатасынын спикери Жохари бин Абдул менен Куала-Лумпур шаарында жолугушуу менен уланды. Малайзия парламентинин ардактуу коноктору китебине жазуу калтырган өлкө башчысы кызматташуунун актуалдуу маселелери, анын ичинде парламенттер аралык алакаларды өнүктүрүү боюнча пикир алышты. Жолугушуулардын баардык расмий бөлүктөрү соңуна чыкты, макулдашылды, кол коюлду. Эми сөздөн ишке. Эки тараптуу алаканы тереңдештиргендер албетте инвесторлор, жеке ишкерлер жана аларга түзүлгөн жагымдуу шарттар. Мамлекет башчысы бизнес чөйрөсүндөгү өкүлдөр менен жолугушууда Кыргызстандын экономикалык жетишкендиктери тууралуу кыскача айтып, малайзиялык компанияларды Кыргызстанга инвестиция салууга чакырды. Инвесторлорго болсо жаңы ыкмалар катары процедуралар жөнөкөйлөштүрүлүп, укуктук жактан коргоо, кепилдик берүү жана ачык айкын иш жүргүзүү маселеси жөнгө салынды. Кыргызстан Евразиялык экономикалык биримдикке мүчө. Муну менен 190 миллион керектөөчүсү бар жалпы рынокко эркин жетүүгө жана товарларды бажы тоскоолдуктарсыз алып өтүүгө шарттар бар. Мындан тышкары өлкөбүз ВСП+ системасына кирет. Бул болсо Кыргызстандан Европа биримдигине 6000ден ашуун товарды бажы төлөмсүз экспорттоого мүмкүнчүлүк берет. Кыргыз малайзиялык ишкердик кеңешинин төрагасы Зулазман Зулкифли бул сапарды кызматташуунун жаңы этабынын башталышы деп атап, иш чаранын соңунда президент Жапаровдун катышуусунда бир катар документтерге кол коюшту. Эки мамлекет бири-бирине алыс болгону менен кызматташуунун бардык мүмкүнчүлүктөрү каралат жана алар ишке аша баштады. Жемишин бирчи убакытта алыс эмес. Бул биздин бул визит биздин мамлекет үчүн, биздин өкмөт үчүн эң керектүү. Мен ойлоп атам, ошо Малайзия тараптагы азыр Анвар Ибрагим мырза менен сүйлөшүп калдым. Премьер-министр айтып, Кыргызстан президенти менин досум деп атат. Мен сый көргөзөт, мен баардыгын сүйлөшөм, баардыгын аракет кылып, кызматташканга аракет кылабыз деп өзүм азыр айтты да. Ошондуктан мен ойлоп атам, биз жогорку деңгээлде өтөт деп. Ошентип, өлкө башчынын Малайзияга болгон расмий сапары атайын маданий экскурсия менен жыйынтыкталды. Ошентип, президент Садыр Жапаровдун Малайзияга болгон иш сапары соңуна чыгып бара жатат. Бир сөзү менен айтканда, бул эки тараптуу алака катыш процедуралык деңгээлден чыгып, стратегиялык чогуу жол түзүү ишке коюлду десек жаңылбайбыз. Анан дагы президент Садыр Жапаровдун көп векторлуу тышкы саясаты иш жүзүндө ашып жатат дегенди билдирет. Өлкө башчынын бул жолку, бул аптадагы маанилүү делген иш сапарлары муну менен эле чектелбейт.